Көк мелжиген Тянь-Шань, асман тиреген Тескей алатуу, деңиз деңгээлинен 4-5 миң метрге чейинки бийиктикте жайгашкан бул аймакка жетүү оңой эмес. Адам буту сейрек жеткен бул тоолор жапайы жаныбарлардын табигый мекени. Катуу суукка жана бийик тоо шарттарына ылайыкташкан аркар, кулжа жана тоотекелер дал ушул жерди байырлайт. Быйыл Кызыл китептеги бул жапайы жаныбарлардын кышкы санагы жүргүзүлдү. Барызга белгилүү болгон эле Кыргыз Республикасы ээлеген аянты кичке болгон менен кургактыкта, дүйнө жер планетасында флора фаунанын 3 жана 2% түрү Кыргыз Республикасынын аймагында байырлайт жана өсөт. Бул деген Кыргыз Республикасы биотүрдүүлүк жөнүндөгү конвенцияны кабыл алуу менен өзүнө ушул түрлөрдү коргоого жана кабылына келтирүүгө, көбөйтүүгө кепилдик алган. Дээрлик бир жумага созулган иш-чаралар Ысык көл облусунун Барскон айылынан башталып, 3 негизги аймакты камтыды. Алар үзөңгү кууш, ак шыйрак жана ыстык тилкелери. Көз карандысыз мониторингдин биринчи күнүндө эле адистер Сарычат Эр-Таш жаратылыш паркынын аймагынан бул жол менен 450-500 аркарды катташты. Ошондой эле президенттин иш башкармалыгына караштуу мамлекеттик аңчы чарбасына бекитилген аймакта 900гө жакын аркар саналды. Сол жагымда 70 жатат, булакей оң жагымда 60 канчасы өйдөрөөк жатат. Жакшы мындай турнабайларды берип, трубаларды берип атат, труба деп коебуз, алысты жакындаткан. Анын жакшысы эмне биз санакка келгенде ургаачы эркек жашын, анан козга, аркардын козга деп коет, ошолордун санын алыш үчүн алыстан мурун кыйын болуп калчу. Азыр буюрса ошолордун баары берилип атат. Бул иш-чара Борбор Азия мамлекеттери тарабынан жапайы жаныбарларды биргелешип эсепке алуу тууралуу кол коюлган меморандумдун алкагында уюштурулууда. Мониторингке Монголия, Казакстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүнөн адистер жана окумуштуулар катышты. Эрбис фондунун таклифиге асосан Мен Өзбекстандын Сурхан-Дария облусунда жаратылышты коргоо жана аңчылык иштери кызматында иштейм. 2 күндөн бери Кыргызстандагы Тянь-Шань тоолорунда санак иштерин жүргүзүп жатабыз. Санактын алгачкы күндөрүнө карата аталган жаныбарлардын популяциясы жакшы көбөйүп жатканына күбө болуудабыз. Тянь-Шань тоолоруга ташриф буйрдук. Адистер акыркы жылдары Кыргызстанда аркар менен тоотекелердин эле эмес, аюулардын да саны көбөйүп жатканын белгилешет. Алар муну жапайы жаныбарларды коргоо боюнча жүргүзүлүп жаткан туруктуу иш-чаралардын натыйжасы катары баалашууда. 16-17 жыл болду иштеген. Биз чанда көрчүбүз аюуну. Баягы казып кеткен жерин, кээде откактардан издерин көрүп калчубуз. Азыр ар бир участкага жайында келсек, бул аябай жакшы көбөйдү да. Анан алар келип, аюунун өзүнүн жаратылышы ушундай да. Кордондорубузду келип талкалап кетишет. Менде дагы видеолору бар. Келип талкалап, терезе бүт барын талкалап улуп-чулуп, мунун эми жаратылышы ошондой. Кызыл китептеги аюу үлбүрс көбөйүп атат деген сүйүнүчтө канча талкалап кетип атса, биз үчүн ошол аябай чоң кубаныч да, сыймык. Мониторингдин негизги максаты аркар менен тоотекелердин санын так аныктоо жана аларды коргоо болуп саналат. Бул иш-чара жаныбарларды сактап калууга шарт түзүп, Борбор Азия өлкөлөрүнүн ортосундагы кызматташтыкты жана маалымат алмашууну бекемдөөгө багытталган. Белгилей кетсек, Кыргызстанда бүгүнкү күндө 18 миңден ашуун аркар жана кулжа байырлайт. Кызыл китепке кирген бул жаныбарларды атууга тыюу салынган жана аңчылык кылгандарга карата чаралар жыл сайын катаалдап келет. Дана Гүлалиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык көл облусу.